Таңманай көрсөтүүсү өз сапарын алдыны көздөй улантмакчы. Кутмантаңыздар менен барыңыздарға. Ооба. Дагы бир жолу баягы биздин эфирге адаттагыдай эле күндө биздин эфирге коногубуз келет. Дагы бир өзгөчө коногубуз бар бүгүн. Тааныштыралы, Жайнагүл Тентиева, ырчы, аткаруучу, анан өзгөчө таланттуу кызыбыз келип калды. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келиңиз студиябызга. Жон рахмат. Жайнагүл эже, сиз ошондо Оштон келдиңизби? Ооба, мен Оштон келдим, кече эле келгем. Анткени сизди ушул Ошто жүргөнүңүздү билебиз да көп. Оштун ырчыларынын арасында жүргөнүңүздү билебиз. Бишкекке келгениңиздин себеби эмне болду экен? Мен бул жака келип, ошо чыгармачылыктын эле үстүнө келдим, ырларды жаздырып кетейин деп. Ошо атайын кече келип калгам эртең менен. Жол кандай экен анан? Жок, учуп эле келдим. Учуп келдиңизби? Учуш керек да негизи. Асманда жол кандай экен? Асманда жол пробка экен. Жакшы. Достор, эгерде сурооңуздар болсо, же болбосо жөн гана каалоо тилектер болсо, албетте түз байланышка да чыксаңыздар болот. 56 56 72 сандары бул биздин түз эфирдин телефон номеру. Жайнагүл Бийкеч, сиз айтсаңыз, канча жашыңыздан бери ушул чыгармачылык чөйрөдө аралашып жүрөсүз? Негизи баягындай балалык кыялдар болот го, кичинекейиңден баштап мектептерде ырдап, билеп ушундай эле болгон. Анан өзүмдүн Ошто танцевальный группам бар. Буну 2005-жылдары ошол группага кошулуп билеп баштадым. Анан ал группадан өзүм чыгып, анан өзүм ачтым. 2011-жылдары, 2012-жылдары. Өзүңүз бийликте жүрчү белеңиз? Өзүм бийлейт элемин, ооба. 2 жылдан 3 жыл болуп калды. Ырдап, сахнага чыгып баштадым. Эмне үчүн ырдайын деп чечтиңиз? Би тармагынан ырга өттүрсүз да? Негизи үйдө мен апам жакшы ырдайт. Анан апам айтып берчү, ошо ырдап кыл депчи. Таанылдап, мындай кандай десем, ал да өзүнүн убактысында болот. Анан кийин менин өзүмдүн группамдагы кыздар жалаң кичинекей кыздар болгондуктан мен ырга болуп кеттим. Кандай экен анан 2-3 жыл болду ырдаганыма деп атасыз, негизи ошол кыргыз шоу чөйрөсүн кандай мүнөздөйт элеңизби? Кандай айтат элеңиз? Негизи мындай го, кыялыңдагы нерсени жасасаң, бардыгы оңой сезилет, мындай. Сонун кандай десем, өзүмө жаккан нерсе, ошондуктан мага жагат. Жакшы. Бүгүнкү күндө баягы шоу бизнесте деле түштүктөгү баягы ырчылар, ал жактагы тамадалар, ал жактагы бийчилер, анан ошондой эле бул жакта дагы ушундай болуп баягы эки жакта тең таланттуулар абдан көп. Анан айтсаңыз, баягы элге батыраак, ушул кыргыз журтчулугуна, кыргыз элине батыраак таанылуу үчүн, ушу шоу бизнеске батыраак кирүү үчүн кайсыл жакта таанылса болот, кайсыл жакта оңоюраак? Кайсыл жакта жүрүш керек? Кайсыл жакта жүрүш керек дегенде сөз. Негизи мындай адам эмгектениш керек да. Эмгектенип, аракет кылып, ошо талыкпай эле эмгек кыла берсе, анан айылдан эле таанылса болот, Анан менде деле канча жылдан ошол ырларым бар, чыкпай калган. Ошондой да, анан кийин бир күнү Кудай буйруп бир ыр хит болуп кетиши мүмкүн. Кайсыл ырларды аткарып чыктыңыз? Эски ырларды жаңылап ырдап чыгып аткан жаш ырчылар бар. Сиздин репертуарыңыз кандай? Мен элге көбүрөөк мени тааныткан, мындай аз болсо дагы, Марат Талыбаев деген көз өтүп кеткен экен. Ошол композитор агайыбыздын Алтын шакек деген ыры болду. Бул ошол кайгылуу ыр, анан ошону былтыр иштеп чыгып, клип тартып, ырдап чыкканмын. Негизи ошондой, ошол ырыңыз жагат деп көп айткандыктан мен ошентип ойлойм да. Дагы кайсыл баягы чыгармачыл адамдардын ырларын аткарып жүрөсүз? Эң биринчи эле Алина Жетигенованын Кыздын сыры деген ырын ырдагам. Ал убакта көп болуп калды. Анан негизи баягы эски ырлар аябай элдердин жүрөгүнөн орун тапкан да. Анан кайсы дагы Бактияр Токтаров агабыздын Аппак кар деген ырын ырдайм. Ал да ошо кичинекейимден бери аябай жакшы көрүп. Ошо. Бүгүн кар жайт экен, анда Аппак карды чогуу ырдап койбойлу, Жайнагүл, кандай дейсиз? Ак кар деген ырыбы? Келиңиз анда бир куплет ырдап бербейсизби? Кайрылмас менен. Кече өзү тамагымды өртөп алгам. Кечирим сурайм. Эми
азырдашым керекпи? Азыр кандай болот? Биз сизге жардам беребиз. Ооба, биз коштоп колдоп турабыз. Азыр жакшыртабыз. Мен аябай жакшыртайм. Сизде анча-мынча жерден баягы жетпей калган жерден жеткизип турам деп эле. Албетте сизге жетпейбиз, эми келиңиз. Жок, макул аракет кылып көрөйүн. Кайырмасын. Ак кар, сенде балалык сезим бар, сенде тазалык сезим бар, сенде бар сүйүү деми бар. Ак кар, сенде ак сүттүн жүзү бар, сенде ак тилек үмүт бар, сенде бар жашоо деми бар. Ай, баракелде. Аба ырайы Кыргыз Гидрометтен билдирип атышат. Кар жаайт деп атышат. Көпчүлүк Кыргызстандын аймактарында жылуу кийиниңиздер, эң негизгиси үшөөңүздөр, жан дүйнөңүздө жылуулук болсун, Анан мен сурап берейин деп ойлоп аттым эле. Сиз өзүңүз жөнүндө айтып кетиңизчи. Кайсы жактын ак кусу болосуз? Анан өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз, үйлөнүсүзбү? Мен Ош областына караштуу Каракулжа районунда төрөлүп өстүм. Эми ошол Каракулжа жергесинде 11-класска чейин окудум. Анан Ошто келип окуп иштеп калдым. Дагы мен айтайын, үй бүлөдө 5 бир тууганбыз, мен 4-сүмүн. Музыкалык билим алдыңызбы? Кандай? Жок, тилекке каршы ала элекмин, бирок быйыл Кудайым буйрса ошентип пландап жатам. Бирок ырларды жаздырып атканда вокалдан сабак берген эжекебиз бар, ошого барып бир сыра даярданып анан болобуз да. Демек, үй бүлөдө сиз жалгыз ырчысыз, Ошондой десе деле болот. Үй бүлөлүсүзбү өзүңүз? Негизи жок. Турмушка чыга элекмин. Негизи чыгармачыл айымдардын турмуш жолуна аттануусу бир аз кыйынчылыкты туудурат дейт го, ошол үчүнбү жана эмне себептен? Чын кыйынчылык туудуруп атабы? Жок, билбейм, аны билбейт экенмин, бирок негизи ошо илгертеден бери адамдардын психологиясында ошондой ой бар болсо керек. Анан мен өзүмө келгенде мындай өзүм кичинекейимден бери эле айтчу элем, ушинтипчи кийин кечирээк турмушка чыгам деп. Анан ошондой эле болду го дейм. Анан жок, кеч деле эмес, азыр эми буюрса алдыда турмушка чыгасыз. Бирок айтсаңыз, баягы кыргыз эркектеринде биз мырзаларыбыз ушундай бир баягы түшүнүк бар. Шоу чөйрөдө жүргөн айымдар менен жашаш абдан кыйын деп сезишет да. Анан эгерде сизди ушул кийин жолдошуңуз буюрса ушундай бир неме койсо, ырдаганды токтот, кел жөн эле үйдө балдарды карап эле отур деген. Сиз кандай үй бүлөнү тандайсызбы же ушул чыгармачылыкты? Ошо негизи мындай 3-4 жыл мурда эле мен ошо ойлорум башкача болчу. Мен жок, андай кылам деп. Анан азыр болсо оюмду өзгөрттүм. Себеби аял кишиге бул үй бүлө биринчи керек экен. Анан азыр ойлонуп көрмөкмүн деп жатам, бирок эгерде ал мени жакшы көрсө, мен жумушумду дагы жакшы көрүш керек деп ойлойм да. Айтып көрөм. Анан болбой, ошентсе анда көрө жатарбыз. Билбейм, убакыт көрсөтөт дейм. Убакыт көрсөтөт. Так, ошондо сиз үй бүлөнү тандайсызбы же чыгармачылыктыбы деген суроого так жооп берип коесузбу? Билбейм. Эгерде мен жакшы көрүп калсам, ал айтканын кылсам керек деп ойлойм да. Негизи ушундай го. Сүйүү чечет турбайбы? Сүйүү чечет деп баары. Чечкени калыптыр. Так, ошондо сиз үй бүлөнү тандайсызбы эле кайра сурайберыңиз. Точно айтып коюңчу. Жакшы. Буюрса алдыда кандай пландар бар? Пландарым аябай көп. Кудайым буйрса, акырындан аткарылып келе жатат деп ойлойм. Аябай чоң сахналарда өзүм көргүм келет. Ошо би группамды өнүктүргүм келет, ушундай. Ошо кыялдарыңыздын баары орундалсын, пландардын баары иш жүзүндө аткарылсын дейли. Ыраазычылык билдиребиз. Таң эрте биздин студиябызга келип жагымдуу маек куруп бергениңиз үчүн. Бизде конокто дагы бир тааныштырып өтсөк, ырчы айым Жайнагүл Тентиева болду. Ооба, сизге чоң рахмат, сизге дагы ыраазычылык. Ал эми таң маанай берүүсү дал ушундай нукта өз ишин улантат.